Кемер кур бул азем буюм. Зергердин зиректигин айкындай турган нускалардын бири. Негизинен сырт кийимдери узун болуп келген, жана алардын басып жүрүүгө тоскоолдук жараткандыктан белдерине курларды жана темир курлар тагынышкан. Ошондой эле бул кур бул белди ыңгайлуу кылып кыса байлоочу курчолордун жалпы аталышы болуп эсептелет. Кадимки курдай белге чактала, булгары кайыштан жазы тилинет да каттай тигилет. Анын бетине түркүн түспөлдө жазы жашык темир чабылат. Кемер тогоосу маңдайынан караганда берки шөкөттөрдөн калкандуу келет. Ал ичинен темир илгич менен курчалат. Буга чабылган темирди шөкөттөөдө калдыркан күмүш жалатылат. Ошондуктан ал күмүш кемер болуп аталат. Кемер кур бул негизинен жигиттин намыскөйлүгүн, жоопкерчилигин белгиси катары саналат. Ошондой эле кемер курларды бул бир убакыттан экинчи убакытка өткөндүгүн да билгизип келет. Жигит курагынан баштап эле кемер курларды балдар тагынып келишкен. Кыргыз элинде ошо баласы элге жеткенде, баласы үйлөнүп жаткан мезгилде атасы белине кемерлер тагынышкан. Белиңе бек бол, өзүнчө үй бүлө болдуң депчи. Ал эми ошондой эле жаңы билик, жаңы жумушка келген, ошондой чоң жоопкерчиликти алган эр жигитке дагы белиңе бек бол, элиңе кызмат кылгын деп курларды, күмүш курларды тагынышкан. Жана бул ошол эмгекчинин даражасын да көрсөтүп турган. Кемердин кайышына тегерете урулган шөкөттөр тегерек, 4 жарчы сүйрү келип, ал жыш да сейрек да чабылышы ыктымал. Мында шөкөттөр кадимки сайма көчөттөрү сымал ирети менен кайталанат. Кемер курларды ошо шөкөттө өлгөндүгүнөн жана баалуулугунан жана ошондой кемерлердин жазы келгендигинен кемер кур бул чоң даражадагы адамдар кийишкен да. Бул кемерлер негизинен 19-кылымдын аягынан жана 20-кылымдын баштарында байыркы кыргыз эли тагынып келишкен. Даражасы жагынан булар жөнөкөй адамдар жөн гана жоолукту белдерине тагынышкан, же болбосо жөнөкөй эле жипти тагынып келишкен. Ал эми ошол бийик даражадагы адамдар жөнөкөй кемерлерди, жөн эле кайыштан жасалган кемерлерди тагынышкан. Ал эми байлар бул күмүш кемерлерди же темир кемерлерди тагынып келишкен. Азыр атайын кемер кур курчануу салты жоюлууда. Аны кармоочу зергерлер да азайып баратат. Артисттер өздүк көркөм чыгармачылыктын мүчөлөрү гана муну кастарлоодо. Асыл буюмдарды кармаган айлакер усталардын керес катары калган буюмдары эл арасында, коомдук маданий орундарда, тарых, этнографиялык сүрөт музейлеринде түбөлүк сакталууда.